Ассалому алейкум, ардактуу биздин Москва, Кыргызстан каналыбыздын катталуучулары! Биз сиздерге кезектеги сатылуучу унааны көргөзөбүз. 2015-жылы чыгарылган Шкода Рапид, 1,6 объем, пробег 255 500 дейт. Достор, унаанын абалын сиздерге көргөзөлү. Эскерте кетсек, биз видеону өзүбүз тартпайбыз, видеону бизге жөнөтүшөт маалыматтар менен кошо. Биз видеодон көрүп туруп гана абалын айтабыз. Бизге көбүнчө такси кызматында унаалар кайрылышат. Бул дагы такси кызматында жүргөн унаа экени көрүнүп турат. Достор, ички салондору көргөзөбүз азыр. Яндекс Таксиде иштеп жүргөн унаа экен. Мынакей, достор, ички салону тряпочный чехол экен, кожа окшойт, кожаный чехол. Алдыңкы салон өзгөчө бут койгучтар. Негизинен унаанын абалы аябай жакшы эле көрүнөт экен, ички абалы, көрүнүшү таза аткан. Достор, унаанын баасы, ээси 600 000 рубль деп коюптур. Биз сиздерге видеонун астына номер жазып коебуз, жаккан болсо байланышасыздар. Шкода Рапид, 1,6 объем.